айран ичкен совет мезгилдеги киши экен. Канча жылдан бери турат экен белгисиз да. Мына 30 жылдан кийин тазаланып аткан окшойт жерлер. Көбүнчө эмнелер экен бул мусорларда? Көбүнчө бөтөлкөлөр, желим бөтөлкө, айнек бөтөлкөлөр, энергетикалык ичимдиктердин алюминий бөтөлкөлөрү, ошондой анандай айнектерден берип чыгат. Тарихы бар нечен, ынтымагы дайым бекем, ала то бешигим, башым ийип тазим этем. Керемет аймагы, желбиреп турсун байрагы, булагын ташарып булбулдай сайрагын. Кыргызстаным. Бул жерде ошо толук 25 мушак бердик. Бишкек балыкчы жолунун бир эле капталында, бир эле жагында, бир чакырымдан бир аз ашыгыраак жеринде бердик. Мушактарыбыз жетпей калды. Бизге келген жаш досторубузга рахмат. Алар дагы чарчап чалыгышты. Ошондо дагы мына канча жылдап чогулган тазалап кетти. Көргендер бар, жолдун четине отура калып, чай-пай ичип, тамак ичип, анан ошол жерде таштап, керек болсо өрттөп кеткендер бар. Достор, бул биздин мекенибиз. Биз башка бирөөгө бербейбиз. Бул жерди биз арендага алып жашап аткан жокпуз. Келгиле ушу. Өзүбүздүн мекенди өзүбүздүн үйдөй көрүп, ылайчы. Бардык жерде жолду көтөрүп 100 миңдеген адамбыз. Миллиондогон адамбыз. Чыксак жөн эле бат эле тазалап алабыз. Биз дагы ушуну менен токтотпойбуз. Буюрса дагы алдыңкы күндөрү улантабыз. Кыргызстаным, билем мен бир өзүңдү ырыс багып, өзүңсүз атпай таңым. Кыргызстаным, Ушинтип эле тазалап койсок болот мекенибизди. Белгиле. Күнүнө 1 сааттан, 2 сааттан убактыбызды коротуп, ушундай иш-чараны адатка айландырып алалы. Биз канчалык тазалаган сайын, ушинтип чыгарган сайын, улам адамдарга жуксун, аң сезимин өзгөртсүн, мындай көчөгө ушундай жол жээктерине таштанды таштай бергенди адамдар токтотсун. Ушинтип биз таптаза кылып мекенибизди мөлтүрөтүп тазалап алсак болот. Келгиле достор, уланталы челленджди. Тазалан Кыргызстан. Кыргызстаным.